Отуз жети жашка келип калган Жылдыз Султан Мамытова Нарын шаарынын тургуну. Ал 3 уулдун, 2 кыздын мээримдүү апасы. Өзүңүздөр баамдагандай бул үй бүлөнүн кожоюну Арзыбек Шукуралиев мындан 2,5 жыл мурун 40 жашында жүрөк оорудан улам каза болгон. Өмүрлүк жолдошунан ажыраган Жылдыз айым чиедей болгон балдар менен жалгыз калып, балдары үчүн ата да, эне да болуп мээримин төгүп чоңойтуп келет. Жолдошум Нарында эле туулуп өскөн 5 баланын энесимин. Жолдошум каза болуп калганына 2,5 жыл болду. Жолдошум жакшы эле жүргөн, жөө эле жүрүп, жүрө эле иштеп чалды эле, мындай эле жумуштарда. Жумуш чыкканда чыга калчу, так үйдө эле болчу да. Жүрөк деп чыкты, жүрөктөн приступ. Үйгө келип эле жатып, ошо ойдон уктап эле, күндүз эле калды. Анда дагы билдирбей жүрчү да. Жанында жүргөн мен деле билчү эмесмин да. Жумуш жок болчу, анда базарга барып эле, базарга барып келейинчи, кичине мээм сергитип деп. Жаңы жыл өткөндөн кийин 4-4-үндө барды, 5-inde барды. 5-inde барып кайра эле келди, саат 2-лерде келди го дейм. Келип эшикте турду кечке, анан бас үйгө кирбейсиңби десек, ары басып кетти да. Биртиккеден кийин эле келип дарбазанын сыртына келди. Анан чыксам, бутун сыртына чечип атпайбы? Үйгө эле кирип чечкен эми. Коюп бас үйгө кирип чечпейсиң десем. Апей деп үйгө кирип чечип, жылысы менен жаткырып, эс алдырып койчу. Жатып эс алып турайын деп. Төшөк салып койм. Макул кел жатып эс ал деп. Үстүн жаап, тамакты сап, чай неметке чекти эле. Коңурук тартып эле уктап аткан. Жана кичинекей кызым 11 айлык болчу. Ал кечке ыйлап неметип атканда бешикке бөлөп жанында отуруп неметсем эле чекеси колдорум устап калыптыр. Тыңшасам коңурук тартып атат, уктап атат деп эле. Ушуп калганго деп үстүн жаап, башына топу кийип неметсем. Жүрөгүн тыңшасам эле уже эч жагы эле скорый чакырдык. Скорый чакырсак, ушу 2 саат болупту үзүлгөнүнө деп. Тагдырдын катаал сыноосуна эрте кабылган каарман өмүрүндөгү оор күндөрүн эскерип жан дүйнөсүндө толуп турган муң кайгысын, таарынычын жашыра алган жок. Өзү айтып олтургандай карылык, бактылуу доораныбыз бирге өтүп, балдарынын жакшылыгында бирге болобуз деген аруу тилектерибиз бир заматтын ичинде жокко чыгып, мынтип эки тизген бир чылбырды колго алып калаарын үч уктаса түшүндө көргөн эмес. Андан да жолдошу Арзыбектин өзгөчө камкор, жароокер экенин эскерип, балдарына билгизбей көзүнө жаш алып, бугун чыгарып, ыйлап да алган учуру жок эмес. Жолдошум барда жакшы болчу, кишиге жанында жүрчү, тирөөчү болчу. Унап кел десең унап келип, тыйнап кел десең тыйнап келип, дарап келип берчи. Түнчүндө ооруп атсаң, шукап барып аптекага дарап келип берчи. Азыр бүт баарын эстейм. Унап келип берчи эле, тыйнап келип берчи эле деп. Жолдошум жакшы болчу. Колу да тийчү эмес.
Пам бар болсо жакшы болмок деп. Бир эркек балам дагы неме кекчил. Пам бар болсо мындай болмок, тиндей болмок деп эле. Көлгө бармакпыз деп. Сагынып ыйлашат. Ата деп. Жалгыз бой эненики кыйын элекен. Эми мен өзүм күчтүүлүгүмөн эле неметип атат окшойм. Же болбосо менден башка болсо билбейм кандай болот. Нервим дагы начарлап кетти. Ыйлап калсам, пам не иштеп атасызбы? Пам сагынып атасызбы деп эле келип көзүмдү ачып калышат. Жок, жөн эле көзүмөн жаш чыгып кетти деп эле. Балдарга билгизбейм. Ыйласаң эле улуу кызым ыйлап кирет. Ыйламат эле. Аракет кылам эми ыйлабаганга. Бирок каяктан ыйлабайсың, ыйлайсың да. Ошо. Жумушка барып алаксып өтөм. Мына ушундай тагдырдын татаал мезгилин кайратмандык менен көтөрүп өз алдынча жашоосун улантуу үчүн облустук балдар бөлүмүндө техникалык кызматкер болуп эмгектенип келет. Айына алган маянасы анча көңүл жылытаарлык деле эмес. Тапкан ташыганы 5 баланын кийимине, күнүмдүк тамак ашына, баскан турганына, ананда эң башкысы учурда жашап жаткан бир бөлмөлүү батирге ижара акысына жеткирип туруусу зарыл. Өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, кайын журту жолдошунун көзү өтүп кеткен соң тийиштүү турак жайга ээлик кылган эмес. Мындагы өзүңүздөр көрүп турган бир бөлмөнүн бир бурчу жатакана, бир бурчу ашкана. Кызыл Айым коомунан акча келген, бир сапар продукту келип атат. Рахмат аларга да жардам бергенине. Катар фондко анан арабка тапшырып койгом. Алар арабтан дайын жок. Катардан келип атат квартал деп. Биринчи квартал, экинчи квартал деп. Бая күнү келди. Улуу кызы мектепти жакшы деген баа менен аяктаган. А бирок жашоо шартка байланыштуу жогорку окуу жайга тапшырылган эмес. Ошентсе да кыз эмеспи, апасынын колун карап тура албайт. Айрым учурда ылайыгы келген жумуштан иштеп, бир аз тыйын таба калат. Ал эми экинчи уулу 17 жашта, учурда номер 87 кесиптик техникалык окуу жайында студент. Бул да болсо Кудайдын бизге берген сыноосудур. Бул сыноону кайратмандык менен жеңип чыксак, биздин үйдө дагы майрам болоор деген изги тилектер менен жашап келишет. Улуу кызым ошол неме болуп атат, менин оң колум болуп. Ал дагы бирөө менен сүйлөшүп жүрүшөт окшойт. Ал дагы күйөөгө кетсе, аны узатыш керек. Ага оокат даярдап бериш керек. Жок дегенде, неме болуп, жеңе журкан немелерин берип, жакшы аракет кылып не бериш керек, жакшы ыйлатпаган жерге кетирип. Андан кийин балдарым чоңоюп келатат. Аларды үйлөнтүп, окутуп үйлөнтүш керек. Аларга жакшы эне, жакшы апа болуш керек. Апасы да, атасы да болдум.
Чындыгында азыркы заманда эптеп бир капталын жапсаң, экинчи жак ачылган заманда аз өлчөмдөгү маянага өзү айткандай бир кап ундан, шекер майдан ашырууга мүмкүн эмес. Анан калса каармандын көкүрөгүн өйүп терең ойго салып турган көйгөйү бул өзүнүн кыялындагы үйгө жетүү. Айлыгым ар кандай 6-7-8 сменге жарыша. Балдардын пенсиясы бар 4000 сом алам төртөөнө. Эчтекеге деле жетпейт. Унун эле кымбат 1800. Чай, сахар алабыз. Үйгө продукт алганда эле уже жакка 1,5 сомдон төлөйм. Ошо балдардын кийими болгондо эле. Кыздын балдардын немеси болгондон кийин, окуусу болгондон кийин аларга тептер-септер алып бергенден кийин эле акчаң жетпей калат. Жылдыздын жашоо шарты эми аябай эле начар деп айтсам болот. Анткени мындан 2 жыл мурун жолдош аз болуп калды. Азыркы тапта ушу жылдыз мындан пособиясына жакын арада эле кыскартып койду. 5-6 ай болуп калды окшойт. Мен ушун чыгарганда бир немени карайт, айлыкты карайт, айлыгы деле өпчөп балдарына жетпейт. Ушу жылдызга бир кандай биттер бир жардам болсо элден. Анан эң эле көйгөйлүү нерсеси бул квартира. Квартирада турат көп жылдан беричи. Мен билгенден эле бул 4-5 квартирасы болду. Азыр өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек. Үйүнүн ичи аябай эле кичинекей, ушу 5 бала менен өзү менен 6 киши ушул жерде жашайт. Анан бир айлык менен ошо 7000 сом менен 5 баланы өзү менен 6 киши айлыкка, квартплатка, анан продуктуга, андан тышкары балдардын ичкен жегенине жеткириш. Азыркы заманда продукты мондай болуп атканда өтө эле кыйын го деп ойлойм да. Элдерден бир кайрымдуу элдерден жардам болсо деген немеде. Балдардын келечеги кең, акыл эстүү, билимдүү балдардын катарын толуктаса деген тилек менен жараткан Кудайга отурса турса дуба кылып келет. Эзелтеден кыргыз эли жакырларга жардамдашып, жабыккандарга боор толкоп кайрымдуулук кылып келген улуу элдерден эмеспи? Андыктан бул үй бүлөнүн жашоо шарты менен тааныш болгон кайрымдуу көрөрмандарыбыз бул үй бүлөгө аз да болсо колдоо көрсөтөт деген чоң ишенич менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктамакчыбыз.